Мен Абдыбали атым, Абдырашиткан зоруду болом. Мен Кичик Памырда кыргыздын элдин атынан келип отурам. Кичик Памырда болсо, Чоң Памырда болсо, бир 450 түтүн жашайбыз. 2000ге жете элдин саны бар. Кичик Памырдагы жашап турган кыргыздын жетекчиси менин иним Рушан ажы болот, анын жардамчысы мен болом. Памырда ниаят элдин абалы начар. Быйыл кар көп түшкөндүгүнөн мал алыбыз да көп өлдү. Мына 7-8 айдын ичинде бир 11-12 бала, бир эки аял өлүп кетти. Ун-пунубуз, бир нерселерибиз болсо, аяк Пакистан, аяк бияктан алат элек. Быйыл кар көп түшкөндүгүнөн эл да бара албады, ун, бир ичмелик, киймеликти алып келе албады. Элдин абалы ниаят начар. Эл болсо, биз Кыргызстанга көчүп кетсек, Кыргызстан өкмөтү бизди көчүрүп алса, кыргыз богурлаш туугандарыбызга биздин саламыбызды айтсаң дегендигинен, элдин атынан келип, бүгүн кыргыздарга, кыргыз мамлекетиге элдин саламын мен жеткизип айтып турамын. Биздин отурган жерибизди сурасаңыз, Кичик Памырда 4500 километр бийиктикте жашайбыз. Ал жерде бир өсүмчүлүк болбойт, ал жерде көп ниаят элдин абалы начар. Ушул сабаптан кыргыздарга келип, кыргыз туугандарыбызга, кыргыз мамлекетиге элдин саламын жеткиздим. Мени ниаятты тосуп алып, жакшы айткандарымды кабыл алгандыгы үчүн мен кыргыз мамлекетиге, Кыргызстан куластагы кыргыз боорлаш туугандарыма, баардыгына мен рахматымды айтам.